Салам, сиздер менен Кежиринго. Менин азыр эле Инстаграм баракчама өтүп алсаңыздар, ал жерде күнүнө 150 сомдон бир видео чыгарып, ал видеого бир адам тандап, победитель аныктап, ошол адамга 150 сом берип атабыз. Андыктан описаниядагы, комментарийдагы ссылка аркылуу өтүп или же поискке «Кежиринго» деп жазсаңыз, мен чыгам. Ошол жака кирип, подписаться болуп, видеолорго кирип, лайк басып койгула. Бүгүн мен сиздерге игра ойноп кантип акча тапууну үйрөтөм. Ал игралар өтө эле оңой, баарыңар ойногонсуңар. Андыктан погнали! Биринчи эле комментарийде калтырып кеткен ссылка аркылуу кирип, ушул играга кирип алабыз. Киргенден кийин «Старт» басып, «Лама Кэш» деген жерди басып, ачып алабыз. Играга киргенде бул игровой баланс биздики. Бул жерге киргенде пригласить, досторуңуздарды чакырсаңыздар болот. Ютубка чыгаруудан мурда Телеграм каналыма кирип, ал жерге биринчилерден болуп таштайм бул видеолорду. Ошондуктан Телеграм каналыма деле өтүп алгыла ссылкадан. Бул жерден акча чыгаруу, бул жерден история, акчаңар чыккан, чыкпаган. Бул уже жардам керек болсо, чат в Телеграме. Биз главныйга өтөбүз. «Играть в игру» дегенди басып, бул жерден эки эле игра турат. Буларды биринчи киребиз, могуну басып, скачать кылышыбыз керек болот. Play Маркеттен басабыз, скачать кылабыз. Азыр VPN жанык болгон үчүн скачать кылып, кирип, «Играть» дегенди басышыбыз керек. Азыр мен могул оюнду кирип ойнойм. «Продолжить», мону басабыз и, как положено, оңой эле, баарыңар ойногонсуңар бул играны, я так думаю. Играны ойноп бүткөндөн кийин реклама чыгат. Иногда өзү ушундай чыгып кетет реклама, а иногда өзүңөр басышыңыздар керек «Рекламаны көрүү» депчи. Играны ойноп бүткөндөн кийин ушундай чыгат: «Поздравляем, обычная награда или увеличить награду» деп. Обычная награда кылсаңар, мисалы үчүн, мен азыр 56да боло турган болсом, либо 57ге өтөм, либо 57ге өтпөй, бул жерден процент көргөзөм азыр. Ал процент 57ге жетпей, ушул жерге келип калат. Ошондуктан «Увеличить награду» деп муну бассаңар деле, муну бассаңар деле, по любому реклама көрүш керек. Ошондуктан лучше «Увеличить наградуну» басып, кичине көп убакыт отуруп бул жерден и сразу 4-5 уровень алдыга өтүп кетсеңиздер болот. Ар бир өткөн уровениңер үчүн 375тен берилет, то есть 10 уровень өтсөңүздөр, 3751 рубль минималкага жетишиңиздер мүмкүн. Так, менде азыр бул жерден көрсөңөр, 3551 рубль, 10 603 рубль, 17 005 рубль, ушундай. Менде азыр 34 000 бар, 34 000 бар. Эми муну биз Payeer кошелекке чыгарып алабыз. Payeerге кирип, копировать эттик. Баланс 0 рубль. Бул жака Payeer кошелекту вставляем и «Отправить» дегенди басабыз. Успешно, выплата отправлена на счет. Окей, көрөбүз качан келет. Как видите, сразу, прям сразу. Историяга кирсек, ну да, 10 копейка комиссия алган, но, как вы видите, прям сразу оплатили. Мен история көрбөй калдым. Ну, короче, көргөн болсоңор, 10 сентября, 12:21, биздин 12:21. Короче, сразу акча төлөдүм. Всем совет.